karakolga barıp gelatıp, şunda çok katı kırsık bolup, şundan ulan basu mümkünçülügümdön ajıradım. Negizi basıp jürüp, baspay kalgan adam aybay jaman nerse ошол экен да. Башынан кайра үйрөнгөнгө туура келген жана мен врачтар даже отурбайт деп айткан эле да. Жашоого мындай көз карашым вообще башкача болчунун өзүн өзүм кол салып, анын күндөрүм болгон, анан азыр мурунку Света менен азыркы Светанын тандасы азыркы Светанын тандама. Жашоо ар дайым биз ойлоп кыялдангандай болбойт. Биз дайым бороон чапкындарын жана сыноолордун ортосунда жарык табарыбызга ишенишибиз керек. Биз бүгүн жол кырсыгына кабылып, эки бутунан майып болуп калган Света тууралуу баяндайбыз. Ал бардык кыйынчылыктарга карабастан, кайраттуулуктун, чечкиндүүлүктүн жана жашоого болгон укмуштуу эрктин символу болуп калды. Окуп жүрүп, иштеп, андан кийин турмушка чыгып кеттим, жетөөгүзгө. 2009'larda çıktım. 19 yaşlarım o, 18-19 yaş oldu. O şakta jürüp, anan, iki balalı olduk, bir kız bir erkek balalı olup, anan. Kırsıkka, oşo 7-8'den kaldım. Karakolga barıp gel atıp, şunda çok katı kırsık olup, şundan ulan basu mümkünçülügümden ajıradım. Al uakta 24 yaşım dolçumun, hazır 34-35'ke çıktım uşa. Оор операцияларды башынан өткөздүм, аябай чоң операциялар өттү. Жашоо эмнени гана башка салбайт. 35 жаштагы Света Эсенгазиева ошол каргашалуу жол кырсыгынан кийин илдетин бир нече жыл кабыл ала алган эмес. Азыр 10 жыл болду, ошо 10 жылда көп нерселерди өткөздүм да, башымдан көп кыйынчылыктар өттү, көп деген сабак алдым. Негизи басып жүрүп, баспай калган адам аябай жаман нерсе ошол экен да. Башынан кайра үйрөнгөнгө туура келген экен. Атамдын жардамы аябай болгон ошол убактарда. Мен врачтар даже отурбайт деп айткан эле да. Анан атам өкөз эле калчубуз үйдө. Анан атам моу журкандар тиреп отургузуп, колумду даже мынтип көтөрө алчу эмесмин да. Аны мындай жолук менен байлап, эшикке байлап көтөрүп, анан ошентип атанын атамдын күчү менен ушул акыбалга келген элем да. Света жолдошу менен ажырашкандан кийин көп убакыт стрессте болгон. Бул учурда ага теңдик коомдук бирикмеси кол сунган. Аталган уюмду 2014 жылы Гүлмира Казакунова негиздеген. Уюмдун максаты коомдо майыптабар жарандарды көз карандысыз жашоого, алардын укуктарын коргоого багытталган. Уюм ачылгандан бери өлкөнүн булуң бурчундагы майыптабар жарандарга жардам берип, ал кылыктуу иштерди жасап келет. Калп айтпасам бир жылга чукул ушундай катуу стресс менен жаттым. Анан бир тааныш эже Роза Бегалиева деген эже бар болчу, тааныш болчумун да, мындай эле больницадан таанышып калган элем. Анан ошол менен анда санда сүйлөшүп калыптырчумун, анан ушу Бишкекке келдим деп чалып калганын айтсам, ушундай Раинство деген уюм бар, ошого келип көрбөйсүңбү, ушундай кыздарга көп жардам берет деп чакырды. Негизи башында авария болгондон кийин жашоомду вообще үмүтүмдү үзгөм да, даже такырым жашоого мындай көз карашым вообще башкача болчумун, өзүм өзүм кол салып анын күндөрүм болгон, анан азыр мурунку Света менен азыркы Светанын тандасы азыркы Светанын тандамакмын. Анткени басып жүргөндө жетишпегениме, жетишпеген нерселериме отурганда жетиштим да. Ушунун баарына себепкер бир эле Гүлмира Казакунованы элестетем. Раинство уюмуна аябай терең ыраазымын да. Света азыркы учурда көз карандысыз жашоо борборунда администратор болуп иштейт. Аталган борборго үйүнөн чыкпаган жана зомбулуктан жапа чеккен майыптыгы барлар келет. Ушу центрда көз карандысыз жашоо деп айтылат бул центрдин аты. Азыр тилекке каршы кыздарыбыз тарап кеткен, ушу майга мартка чейин, күн жылганга чейинчи. Азыр ушу центрда калган кыздар, центрда 3 кыз бар, центрда ошолор менен. Центр деген 2021 ачылган. Мен центрда администраторман. Ушу центрда жатам, центрда кыздар да жатат да. Ошолорго менен жашайм, ошолор менен турам, ошолор менен күнүм өтөт. Шыгылып эле ошо центрдин ичиндебиз да. Бияка келгенде биринчи эле жалаң гигиена жагын үйрөтөбүз. Анан бара бара анан аттарын жазганды, кол койгонду үйрөтөбүз да. А так бизге деген элементарный чачтарын, тырмактарын, элементарный обувьтерин салына албаган кыздар келет да. Үйдөн чыкпаган, эч жакты көрбөгөн кыздар келип түшөт да. Бүт баарын үйрөтөбүз, эми өздөрүнө эмне керек болсо жолдо жүрүү эрежелерин үйрөтөбүз, жолго алып чыгабыз, магазинге алып барабыз, соода кылганды акчаны
Ошонун баарын үйрөтөбүз да. Азыр Светанын жашоосу таптакыр өзгөргөн. Ал учурда башка майыптыгы барларга үмүт берип, өз алдынча жашоого тарбиялайт. 27 жаштагы Мадина 2 жыл мурун Ош шаарынан келген. Ал мында жашап, көп нерсени үйрөнүп жатат. Опа коомдук фонду менен ишкем биринчи. Ошол сол уюм аркылуу Ранцо Гүлмөрдө менен таанышып калгам да, ошол аркылуу фонд аркылуу 2014 жылы таанышкам. Мурун аябай мындай тартынчак эле мындай сүйлөбөйт болчумун аябай эле. Мындай ушу Ранцо кошулгандан бери мындай тартынбай калдым да, тартынбай сүйлөп башка жерлерге барып аябай активный катышып калдым да. Мурун аябай сүйлөчү эмесмин, мындай тартынып бир сүйлөсө макул сиздерки туура деп эле жүрөчүмүн да. Өз алдымча жүргөндү үйрөндүм. Азыр таксиге чыгып өзүм деле барып келе алам да, досторум менен жолукканга барып келем. Өз алдымча жүргөндү үйрөндүм бул жактанчы. Көп эле пайдалуу жактары көп болду десем болот да. Мында келгендер бош убактысында бири бири менен сырдашып, ырдап, шаңдоо отурушат. Бакыт сууну көңүл бири келген, учкан куштай сызып күндөрүң эримин. Аруу таңдай маанай арылганың, шаңга бөлүп барын күлгөнүң мени. Билип жаман жолго баспагың, ак тилиңди таза бойдон сактагың. Адам бойдон калып өзгөрбөй, адал иштеп асыл ойдон качпагың. Кечирген кечир өткөндү, кечирген душман көп өндү. Көтөрүп алсыз чөккөндү, жардам бергин. Кечирген буттан чалганды, кечирген күйү салганды. Анткени өмүр жалган бул бир тууганы. Кечүлөр кетет, калчулар калат. Анан да тихий час болуп эс алышат кыздар. Эс алып тургандан кийин кечки тамагыбызга киребиз. Кечки тамак жасап ичип алгандан кийин анан кыздар бош болот ошол убактарда. Ал убактарда ырдашат, чогуу отуруп ырдашат, чогуу отуруп туулган күндөр болуп калат. Ата энелер кээбирлер бияктан тозуп койгула деп торт порттап келип берет. Аны жешет, бийлешет, калуу тилек айтышат. Өзүбүздүн көңүлүбүздү өзүбүз көтөрөбүз да, короче. Муңайып калбашыбыз керек да. Көрсөтүп кетейли э, мактанып. Мына кыздарым бул баягы пицца кылганбыз, мастер-класс. Пицца өзүм кылам, мастер-класс. Пиццаны өзүм аябай жакшы жасайм. Кыздарым общий түшкөн кыздарым, мунун баары окшойт. Сонун кыздарым бар, сагынып атышат азыр аябай. Качан баштала, кино театрга алып барам антип барым. Кино көрүшөт. Каарманыбыз жумушунан тышкары спорт менен да машыгат. Света түштөн кийинки убактысын өзүнө бөлөт. Ал спорт менен машыгып, ийгилик жаратууну кыялданат. Света майып барабачандар арасында 1000 метр аралыкта жарышуу боюнча биринчи орунду ээлеген жана кыздар арасында кол күрөштө республиканын чемпиону болгон. Максаттарым аябай көп, бирок спорт жагына машыгып, ушул спорттон бир нерсени эметсем дейм да, ийгиликтерге жетким келет да көп-көп. Ушул спорттор менен машыгып, убактым болсо баардык спортко бармакмын, өзүмдү сынапчы. Ийгиликке жетким келет ушул спорт менен. Максатым да ошол. Негизи адам баласы максат кое бериш керек да. Үмүт кыла бериш керек деп коет го алысмандап. Максат менен жүрүш керек. Теңдик коомдук бирикмесинин ассоциация Күнүс Финляндия, Европада коопсуздук жана кызматташтык уюму, Бириккен улуттар уюмунун адам укуктары боюнча жогорку комиссардын аппараты жана ФСДС коомдук фонду колдоо көрсөтөт. Жыл сайын Кыргызстанда майыптуу бар адамдардын саны өсүүдө. Учурда өлкөдө эң аз дегенде 200 миңден ашык адамдын майыптыгы бар. 2019 жылдын 14 мартында Кыргыз өкмөтү Бириккен улуттар уюмунун адам укуктар жөнүндөгү конвенциясын ратификациялаган. Ага ылайык өкмөт майыптыгы бар жарандардын укуктарын коргоого, жумуш менен камсыз кылууга жана ыңгайлуу шарттарды түзүп бериши керек болчу.
бирок ага карабастан бийлик тараптан алгылыктуу иштер аткарыла элек. Өлкөдө майыптыгы бар жарандардын басымдуу бөлүгү бейкмөт уюмдардын колдоосу менен гана билим алып жумушка орношушат. Бирок жумуш менен камсыз болгондордун саны кыйла эле аз. Алардын укуктарынын корголушуна, жумуш менен камсыз болуусуна көп учурда эл аралык жана бейкмөт уюмдар, ошондой эле фонддор таасир этишет.